О, Нурдин, эмне болду? Эт чайнап жүрөт окшойсуң Жакшы. Нурдин азыркы учурда 3-чү орунга беттешип атат жигиттер. Анан силер 1-чи орунга беттешкени чыгасыңар. ооба, биринчи, экинчиге. Буюрса чоң кем айыл өкмөтү менен кичи кем айыл өкмөтү чыгат. Эми оюн көргөзөт азыр. Кимиси мээнети көбүрөөк болсо, күчтүүрөөк болсо ошол болот буюрса. Негизи эле финалда бардыгы эле силерде айтты эле финалга ошо 2 команда чыгат депчи айткандай эле болуп атат да. Анан Нурдин бул айыл өкмөттөр оюндары силерде алгач ирет өтүп атыптыр. Ооба, буюрса. Жакшы бекен? Жакшы, жакшы болот, эми жакшылап. Даярдандык чыктык буюрса. Эми баары Алладан азыр. Анан жакшы. Нурдин, быйыл сени Сары Өзөн командасынан көрбөйт экенбиз, э? Ооба. Маектериңди көрүп калдык. Сыр болбосо кайсыл команда? Так маалымат жок, достук болуп да чыгып калышы мүмкүн да. Так маалымат эч ким айта элекчи шефтерден дагы. Баягы достуктун квотасы менен чыксаңар, анда достук бойдон эле, эгерде жаңы команданын атын атап чыга турган болсо, анда 2-чи лигага ойнойсуңарбы? Ошондой болуп калат окшойт. Баягы Эр Султандай болуп 2-чи лигадан өйдөнү көздөй келет окшойсуңар анда, э? Ошону ошо шефтер айтат кандай десе ошондой болот буюрса. Бул жерде сенин баягы ошол нерсеге дагы кызыгып барып атканыңачы таң калып атам да, баягы контракттын суммасы кымбат окшойт. О, жакшы. Контракттын суммасы жакшы. Азыр үй бүлөнү багыш керек. Жакшылап аракет кылыш керек. Эми бизде башка жумушубуз жок болгондон кийин улап менен жумоп, көк бөрү менен оокат кылып аткандан кийин контракт алып ойнобосок үй бүлөбүздү ким багат? Буга чейин баягы аз суммадагы эле контракт. Ооба, буга чейин азыраак эле суммада алып жүргөнбүз. Жашырбайбыз аны. Жакшы. Анан ошол жаңы командадан жаңы ат менен көрөбүзбү же уже атың да ошо кеткенби? Буюрса жаңы ат менен көрөсүңөр го. Азыр жакшылап карап атабыз. Жакшы мыкты ат чыгып калган. БТР болсо сатылып кетиптир Таласка. Ооба, БТР Таласка сатылып кетти, Бакаятага. Баягы БТР Таласка кетти, Нурдин дагы Таласка кетет деген бир сөздөр болду эле. Негизи таяктан дагы эме түшкөн. Сүйлөшкөнбүз. Бирок таяк менен келишим түшүп калганга байланыштуу таякка бара алган жокпуз. Алдыда эмне жаңылыктар болуп атат Нурдиндагы? Алдыда эми бака жаңылык деле жок, жаңылыктын баары эле Норустун алдында болот окшойт бүт эле. Азыр бака жаңылык деле жок, эми айыл өкмөттөр оюну, анан областной айыл өкмөт болот. Анан Жети областтан болот, эми ошолорду көрүп көрсөм жакшы оюн болот деп ойлойсуз. Сары Өзөндөн кетип башка клубка контракт түздүк дегенди уккан көрмандар, ушул маекти уккан көрмандар өзүңөр деле байланышып атса керек, э? Мен эч ким монтип бетке келип айта алган жок. Сен мындайсың, мындай. Бирок комментарийден жазуучулар жазып эле атат. Сары Өзөндөн кетип калдың деп. Ооба. Айрымдары таарынып атса керек даже. Таарынгандар да болуп атат, жаман сөз менен айткандар да болуп атат эми. Анын баарына көңүл бура берсек, биздин жашообузду алар оңдоп бербейт. Ооба, туура. Ошол. Эми Чыдаш керек бул нерсеге. Нурдин баягы азыр да көпчүлүк уга элек. Нооруз алдында көпчүлүк көрмандар ошондо жазышат го дейм, э? Алар кандай десем, мындай башка ошол Сары Өзөнгө салымын кошо албай, кошпой жүргөндөр жазып атат. Бетке келип эч ким айта алган жок. Бетиме келип айтып, сен момдайсың десе, анда эми ойлонуп калмаксың да көп эле. Комментарийден ар кайсы нерсени жазып атышат да. Бирок маегиңди айтыпсыңбы, Сары Өзөн менен сүйлөшүп алып анан кеттим деп, э? Ооба, албетте айткам. Ушундай контракт берип атышат. Ушундай силер бере аласыңар десең, бере албайбыз деп айтышыптыр. Эми бизге дагы үй бүлө багыш керек да. Бере албайбыз, барып ойной берсин дегенден кийин анан кетип. Бере албайбыз дегенден кийин кеттим. Бизли жок, Сары Өзөндөн беребиз десе, анда жакшы болмок да. Эми Сары Өзөндөн азыр баарыбыз деле намыс деп такап эле намыска такап атышат. Бирок кийинки мына көрүп эле жүрбөйбүзбү, намыс деп жүргөндөрдү байкуш ким Султанчык байке деле азыр бутсун чыгат, намыс үчүн келген. Эч ким барып анча мынча эле барбаса, мындай
азыр комментарий жаман нерсе жазып жүргөндөр Султанчик байкеге барып да койгон жок. Акыбалын сурап да коюшкан жок да. Намыс деген Рустам Туналиев деле канча жыл чүйдө ойноду. Көп эле байкелер ойноп жүрбөдү. Эми бул Көкбөрү өнүгүп аткан белгиси да бул нерсе. Контракт түзүп, башка футболдо деле болот го, например, башкаларда. Футболдо канча деген сумма менен башка эмеге клубка кетип атышат. Көкбөрү деле буюрса ошондой деңгээлге жетип, ошондой контракттарды алып турса, көкбөрүчүлөргө деле плюско дейм да. Аябай эле алдыга жылат го деп ойлойм. Ошол эми Көкбөрү эмеге Сары Өзөн деп Сары Өзөнгө күйүп өтүп жүргөн байкелер кандай кабыл алат билбейм эми. Андан көрө Сары Өзөндү колдоп жүргөн байкелер чогулушуп аябай тыйын жагынан жардам берип Сары Өзөнгө. Ооба. Ошентсе болот. Анан Нурдин баягы азыркы учурда мыкты улакчы жигиттердин бирисиң. Нурдиндин фанаты ким болду экен? Билбейм эми ким болду. Кайсы улакчыны көрүп ошо улакчы болгуң келди эле? Да, мурунбу? Ыя. Мурун эми башында атам үйрөткөн мага көп нерсеге. Кичинекей кезден баштап. Андан оюндарды көрүп жүрүп, Шамбайкеникин көрүп жүрдүк. Жакшы оюн. Шамбайке ошондо кабыланда тартып жүрчү. Шамбайкенин оюндарын көрдүк. Эми бүт эле байкелерден опыт алдык. Кубантай байке, Рустам байке, Манас байке баарынан опыт алдык. Ошо эми жакшы буюрса эми ошол байкелерден опыт алып. Сенин көп сүйлөгөн сапатыңды мен Улан Насакеевке окшоштурам да. Камера келгенде эле какап чыгып. Мындай жашоодо көп эле сүйлөйсүңбү? Мындай жашоодо эми достордун арасында сүйлөйсүз. Мен көрбөпмүн да, бирок ал нерсени анда. Жакшы экен. Анда Нурдин ийгиликтерди каалайбыз алдыдагы оюндарда. Финалда 1-орунду багындыргыла. Областной турнирге баргыла. Ийгиликтер болсун. Буюрса эми буйруган көрөбүз азыр. Кимиси утса дагы. Кеминдин атынан чыгып, кеминдин намысын коргоп келсе. Сиздерге да чоң рахмат, кеминге чейин келип кызмат кылып аткандарга. Аллах ыраазы болсун. Эч нерсе эмес, рахмат.